Ассалам алейкум, урматтуу кыргызстандыктар! Мен бүгүн ыйладым. Азыр көзүмдүн кызарып турганы бул чегип алган жокмун, иче калган жокмун. Бул ый. Мен ыйлагандан уялган да жокмун, мактанган да жокмун сиздерге. Бирок чын жүрөгүмдөн чыккан нерсемди оюм менен бөлүшүп коеюн деп чечтим. Мен ушундай бир кайгылуу, өкүнүчтүү жаңылык уктум. Тилекке каршы, бүгүн угуп калдым. Окудум, кечээ күнү болгон экен. Эмнегедир ушул казино мыйзамы өтүп кетиптир. Мен ойлогом, мен ишенгем, ушу биз шайлаган депутаттар, биз шайлаган ажо ушундай ишке барбайт деп ойлогом, андай ишке барбайт деп мен ишенгем. Бирок тилекке каршы, өтүп кетти бул мыйзам. Эми макул, адам менен арам жөнүндө сөз болуп калды, адал менен арам жөнүндө сөз болуп калды. Мейли, динди албай эле коелу, макул, адамгерчиликти алалы. Бирөөнүн кайгысына эч качан бактылуу боло албайсың дейт, бирөөнүн кайгысынын үстүнөн эч качан бактылуулук кура албайсың дейт. Макул, ошо чет өлкөдөн келген адамдар, биздин казино ойной турган адамдар, чет өлкөлүк болсун, мага демектүү, капыр болсун, макул, алар келип акчасын таштап, ошолор уттуруп кетип атат дейли, ошолордун акчасы дейли. Бирок эч качан бирөөнүн кайгысынын үстүнө эч качан бактылуу боло албайсың. Ошол уттуруп кетип аткан адамдар дагы жыргаганынан келип уттуруп кетпейт. Ал оору биринчиден, алардын дагы үй бүлөсү бузулат. Алар дагы ошол бизге келип, Кыргызстанга келип уттургандан айынан өзүн өзүн өлтүрүүгө барат, үй бүлөсүнөн ажыраганга барат, инвалид болгонго чейин барат. Алар ошо бизге таштаган акчасын бизге, мамлекетке бата берип, о, ушул акча менен өлкөңөр өнүгүп кетсин деп бербейт, каргап берет бизди. Эми ошол өзүңө каалаган жакшылыкты башкага кааламайын, сен адам эмессиң. Сен өзүңө каалабаган жамандыкты бирөөгө кааласаң дагы, адам эмессиң да. Ошол эле фактор бар. Динди мындай эле коелу. Эми биз, макул, башкалар өлсө өлсүн, бирөөгө өлүм тилегенче, өзүңө өмүр тиле дейт. Башкалар утулса утулсун, башкалар кайгырса кайгырсын, бирок биздин мамлекет өнүксүн. Ал биздин мамлекет деп, биздин мамлекет киреше алып келели деп атабыз. Эч качан биздин мамлекет ушул бирөөнүн кайгысы менен, бирөөнүн каргап берген акчасы менен, Аллах Таала арам кылып берген акча менен биздин мамлекет эч качан жыргабайт. Тескерисинче, ушунун үстүнөн кайра балээ келет, оору кырсык келет, өлкөбүз жыргабайт мындайча айтканда. Себеби дегенде, адал нерсе менен арам нерсе бул Аллах Таала бизге өзү каалап эле адам, могул адам, могул адал, могул арам деп койгон жок. Бул нерсени адал деген түшүнүп коюңуздар, туугандар. Адал бул Аллах Таала уруксат берген нерсе. Адал деген нерсе мындай да: адал сенин жан дүйнөңө, сенин денеңе, сенин руханиятыңа, акыл эсиңе, сенин айлана чөйрөңө, адам баласына, адамзатка, жаныбарларга, жаратылышка зыян келтирбей турган нерсенин баардыгы адал, Аллах Таала уруксат кылган. Арам деген нерсе сенин ден соолугуңа, акылыңа, жан дүйнөңө, тегерек четиңе, башка адамдарга, жаныбарларга, жаратылышка зыян келтирген нерсенин баардыгы арам. Айырмасы ушул эле. Бул ислам дининде эмес, бул бүткүл адамзаттын жашоосундагы мыйзам. Ошондуктан бирөөнүн кайгысы менен, бирөөнүн каргап берген акчасы менен биз мамлекет карызынан кутулуп, башка бирөөлөргө айлык бергенибиз жакшы эмес. Ишенген кожом сен болсоң, алдалымдан калгарма болду. Бул жакта биз шайлаган депутаттар, буга биз өзүбүз күнөөлүүбүз. Албетте, биз бирөөнү күнөөкөр кылбай эле коелу, өзүбүз шайлаганбыз, өзүбүз. Демек, жакшылуу, бактылуу жашагонго татыктуу эмес экенбиз. Кудайга шүгүр, биз кичинекей мамлекетпиз, 6 700 000 адамыбыз бар экен азыркы учурда. Кичинекей мамлекетпиз дагы, жакшы, эркин болуп жашап келатабыз. Бирок Алла Таала берген нерсесин кайра алып койгонду унутпасын, унутпайлы. Алла Таала бизге бактылуулук берип атпайбы, алып да коюшу мүмкүн муну. Эмненин айынан? Алла Таалага шүгүр кылбаганын айынан, анын айткан мыйзамдарын аткарбаганын айынан. Ошондуктан, туугандар, дин жагын алып эле, адамгерчилик жагын алганда дагы биз туура эмес кылдык, биздин мамлекет туура эмес кылды. Эми ушунун артынан азап келет. Эми мен жеке өзүм үчүн Кудайдын астында жооп бергенден корком, корком, чындап корком. Мен өзүм үчүн жооп бере аламбы же жооп бере албаймынбы? Үй бүлөм үчүн тем более жооп бере аламбы, жооп бере албаймынбы? Башка адам, башка аял, менин аялым бул башка адам да. Мисалы үчүн, мен өзүм үчүн жооп беришим мүмкүн, бирок аялым үчүн жооп бериш кыйын, бала чакам үчүн жооп бериш кыйын. А бул жакта силер 6 700 000 адамдын жоопкерчилигин мойнуңарга алып туруп, шайлап өткөзүп берип койдуңар. Муну ас келгенсиң, силер тетиги капырлар үчүн да жооп бересиңер. Ошону эстен чыгарбагыла. Өлүм башыбызга келет, баарыбыздын башыбызга. Бизге чейин миңдеген кыйын адамдар болгон, баатырлар болгон, бандиттер болгон, хандар болгон, бүт баары өлдү. Тарыхты карайлы, бир да адам өмүр бою төрөккө чыган адам боло элек. Биз да өлөбүз, силер да өлөсүңөр. Ошону унутпагыла, жооп бере албайм. Бирок али дагы адам өлүп калганга чейин кеч эмес, мамлекет жок болуп кеткенге чейин кеч эмес. Эсиң барда этегиңди жый дейт. Урматтуу бийлик башындагылар, эсиңерди жыйып. Акылыңар болсо, Кудайдан корксоңор, өлөрүңөрдү билсеңер, өлүм чындык, өлүмдү эч ким жеңген эмес. Силерден да кыйындар өткөн, силерден дагы укмуштуулар өткөн, хандар өткөн, байлар өткөн, манаптар өткөн, баары жер астында. Биз дагы, силер дагы жер астына киребиз, ошону унутпагыла. Эч качан кеч эмес, азыр дагы ушул кылган иштерди оңдоп койсо болот, али дагы убакыт бар. Ошондуктан мен ишенем, ниетим бар дагы, балким, кайра карайсыңар, балким, кайра ушул мыйзамды өзгөртөсүңөр. Унчукпай койсок болот, ооба, унчукпай койсок деле болот. Коркуп, балким, мейли эми, мен казино ойнобойм деп коюп унчукпай коет. Бирок ушул казинонун айынан, казино эмес, мындай кумардын айынан, картанын айынан менин тааныгандарым ичинен өлүп калгандар болгон, менин тааныгандарым ичинен үй бүлөсүнөн ажырап калгандар болгон, менин тааныгандарым ичинен. Бирок элди алганда андайлар көп, ошондуктан жакшылыкка алып барбайт. Тем более Акылбек Жапаров мырза да айтып кетиптир: мыйзам туруп мыйзамсыз казинолор иштеп атканда, мыйзам уруксат бергенден кийинкисин андай эмне болорун ким билет. Ошондуктан азыр дагы кеч эмес, дагы бир жолу ойлонолу, туугандар. Мен адамгерчилик позициямды айтып коеюн дедим, адамгерчилик оюм менен акымды Алланын астына берип коеюн дедим. Айттык: бир жаман ишти көрсөң, колуң менен тый, колуң менен тыя албасаң, сөзүң менен тый, сөзүң менен тыя албасаң, жүрөгүңө кыжалат болуп кой дейт. Жок дегенде кыжалат болуп коелу. Биз митингге чыгабыз, тиги бу деп коркуткан жокпуз, коркутпай чыгайын деген оюм да жок. Митинг эч качан жакшылыкка алып барбайт экен, революция эч качан жакшылыкка, өзгөрүүгө алып барбайт экен. Биз канча жолу революция болду, эчтеке өзгөргөн жок. Революция жүрөктө болуш керек, революция маякта болуш керек. Бирок биз кол менен монтип бийликти алмаштырып, кол менен бир нерсени алмаштырган менен өзүбүздүн жүрөгүбүздө кептин баары ушул жакта. Кайра эле тууганчылыкка шайлайбыз, кайра эле жердешчиликке барып шайлайбыз, кайра эле акчага барып шайлайбыз экенбиз. Адам баласы, тилекке каршы, ушундай экенбиз. Аллах Таала биздин күнөөлөрүбүздү кечирсин, бизге туура жол берсин, өнүгүүсүнү берсин, балээден сактасын. Бирок ушул мыйзамды кабыл алып атканда кепилдик берип да койсоңор болмок. Эгерде силер Кыргызстандын жарандары ойнобойт деп кепилдик бердиңер, эгерде Кыргызстандын жарандары кандайдыр бир, жанагы айткандай, задний проходдон кирип ойноп кала турган болсо, бир үй бүлө бузула турган болсо, бир адам өзүнүн жанын кыя турган болсо, ушундай фактылар каттала турган болсо, Кыргызстандын жарандарынын ичинен каттала турган болсо, анда кирт башыбыз менен, мойнубуз менен жооп беребиз деп туруп мыйзамга да ошондо кошуп алгыла, туугандар. Макул, өтүптүр, бирок мыйзамга ошондо кошуп койгула. Эгерде бирөө Кыргызстандан бир үй бүлө ошентип бузула турган болсо, бирөө жанын кыя турган болсо, биз башыбыз менен жооп беребиз деп кошуп койгула, туугандар. Өкмөт, ошол көп сүйлөсөм, кечирип коюңуздар, бирок чын жүрөктөн күйүтүмдү айттым.